Кыргызстанда никап жана паранжага тыюу салынганы маалым. Мыйзам 1-февралдан тарта күчүнө кирген. Ага ылайык, эми коомдук жана мамлекеттик жайларда жүзүн себепсиз жашыргандарга 20 000 сомдон айып акча салынат. Бул жаатта алгачкылардан болуп Жалал Абад областынын аймагында рейдтик түшүндүрүү иш чаралары башталды. Жалал Абад облустук милициясы, УКМК, Дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиянын кызматкерлери биргеликте себепсиз жүзүн жашырып жүргөн кыз келиндерге мыйзам жана дин жагынан туура маалымат жеткиришип, мыйзамды сактабагандарга түшүндүрүү иштери жүргүзүлүүдө. Текшерүү учурунда талапты сактабагандар четтен табылды. Көпчүлүгү ооруп жатканын шылтоо кылса, экинчиси маалыматы жок экенин айтышууда. Алгач эскертүү берилет, кийинкисинде мыйзамда көрсөтүлгөндөй айып төлөөгө милдеттендирилет. Төлөмдү аткарбагандардын тууму өсөт. Мына ушундай коомго мыйзамды жеткирүү аракеттери ишке ашып жаткан учурда жүргүзүлүп жаткан рейдтин максатын бурмалап, никап менен хиджабтын айырмасын билбегендер да чыкпай койгон жок. Хиджаб, кыргызча айтканда, жоолук салынууга эч ким тыюу салган жери жок. Сөз никап, кыргызча айтканда, кара кийимге чүмкөнүп алгандарды тартипке келтирүү маселеси ишке ашырылып жатат. Регион телеканалы да рейдтин жүрүшүн чагылдырып, бурмаланган маалыматтардын чын төгүнүн коомго жеткирүүгө салымын кошуп жатат. Никап боюнча рейдтин жүрүшүн кесиптешим Асель Сыдыкова айтып берсин. Чечпейсиңби? Кара кийген, кара жоолук кийип, анан жүзүн жаап алып эл аралап кеткендерге мен дагы каршы болот элем. Мазхаб боюнча дагы, биздин үрп адат каада салтыбыз боюнча дагы бул адатка айланган нерсе эмес. Ар ким өзүнүн ою да ал. Жүзүн жаап алып, уурулук кылып атышат. Кудай берген жүзүн ачып жүрө берсин. Көп жылдан бери коомчулукта талкууланып келе жаткан никап жана паранжага мыйзам менен тыюу салынганы маалым. Эми коомдук жайларда, мамлекеттик мекемелерде жүзүңүздү толук түрдө жаап жүрө албайсыз. Талапка баш ийбегендерге 20 000 сом айып акча каралган. Учурда түшүндүрүү иштери күчөтүлдү. Бул багытта 3-апрелде Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгы жана Дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясы тарабынан түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Алар себепсиз жүзүн жашырып жүргөн кыз келиндерге мыйзам жана дин жагынан туура маалымат жеткиришти жана мыйзамды сактабагандардын бет каптары жеринде чечилип жатты. Булар менен бир маслихатташып коюңуздар, ачып жүрүңүздөр. Мону азыр чечиңиз монучу. Административдик кодекстин негизинде айып пул салынат. Көчөдө мондай салынбайбыз. Орозоңуз болот, бирок никапты тагынбаш керек көчөдө. Чечип алып. Баардыгыңыз чечип алып коюңуз. Сизге азыр эскертүү, анан кийинкисинде болсо протокол түзүп беребиз. Бирден бир көйгөйлүү маселеси бул никап болуп атат. Жүзүн толугу менен жашыруу. Ушул маселени чечүү максатында азыр кыз келиндердин арасында ушу түшүндүрүү иштерин жүргүзүп келебиз. Бүгүнкү күндө азыр бир айлык мөөнөт берилип атат жарандарга. 1-майдан тартып уже айып пулдар салына баштайт. Текшерүү мезгилинде мыйзамды сактабагандар четтен чыкты. Эгер дагы мындай көрүнүш кайталанса, айып акча салынары эскертилди. Жүзүн себепсиз жапкандардын көпчүлүк пайызы Сузак районунун жашоочулары. Динде мындай түшүнчөсү жакшы аялдар муну түшүнүптү, лекин haligi телефонлордон, haligi bir narsalardan o'qib olgan qizlar yo bo'lmasam kelinlar endi bunga nima, endi nimaga qarshilik qilyapti deb ular tushunmayapti. Lekin dinni yaxshi tushungan odamlar ular to'g'ri qabul qilyapti. Mana bu aytilayotgan bu закон, ya'ni qonun ishga kirdi. Sizlarda iltimos, kelinlarga, qizlaringlarga aytib qo'yinglar, ko'chada yurganda ana shu niqobni ana shu shariat ko'targandaqa taqinglar. Shariatdan tashqari o'ta haligi faqatgina ko'zini ochib, ular betini bir yo'la bekitib olishlikni bu man qilingan. Шариаттын талабы деп, анан биз маалымат катары айтып атабыз. Бул талап жүзүн жашыруу, башкача айтканда, никап деп коебуз же паранжа деп коебуз. Бизде ал жарандар ошондой кадамдарга баргандар болуп атпайбы, ошолорго түшүндүрүп, бул шариятта милдет эмес, башкача айтканда, парз эмес, важип эмес деген нерсени түшүндүрүп атабыз. Басымдуусу түшүнүп атат. Дароо эле ошол жүзүн жапкандар, мындай себепсиз эле жапкандар дароо эле жүзүн ачып, анан кайра өзүнүн күнүмдүк турмушуна аралашып, кайра кетип атат да. Мына ушул нерсени биз басым жасап, бүгүнкү күндө ушул жер жерлерди кыдырып жүрүп атабыз да. Мыйзам коомдук жайларда жарандардын коопсуздугун жана идентификациясын жогорулатууга багытталган. Никап же паранжы биздин салт санаага туура келбеген көрүнүш. Президент кол койгон мыйзам өз мезгилинде ишке ашырылганы сурамжылообузда айтылды. Тыйбаса, биз каяка кетебиз? Башка эле өлкөнүн адамы болуп калабыз да. Ошондуктан кыргыз болуп эле жүргөнүбүз жакшы, кызым. Кыргыз ошондой болчу эле, бетин ачып алышсын, туура эмес ошол. Кабарыңыз барбы? Бар. Эмнеге бетиңизди жаап жүрөсүз? Мен кара кийгеним жок, мен ак. Кара эмес, ак болсо дагы бетти жапканга мүмкүн эмес да. Кара эмес да меники. Мыйзамга баш ийебизби? Кара, албатта. Мамлекетке, Кыргызстанга баш ийиш керек да, мыйзамды колдошубуз керек. Жүзүн ачып, жүзүн жаап алып уурулук кылып атышат, жаман жолдордо жүрүп атат. А так жоолугун салып жүрө берсе болот, мындай жүзүн ачып. Каршымын ага. Кудай берген жүзүн ачып жүрө берсин, жашына турган эмнеси бар? Мыйзам тыюу салса деле, баары деле кийип атышат го. Бетин бекитпей эле койсун, болот. Жалал Абад облусунун аймагында никап боюнча рейдтик иш чаралар күн сайын уланууда. 4-апрелде Жалал Абад шаарында жана Сузак районунда орун алды. Мыйзам күчүнө киргендигине 2 айдын жүзү болду. Ага карабастан, кыдыруу учурунда талапты сактабагандар четтен табылды. Көпчүлүгү ооруп жатканын шылтоо кылса, экинчиси маалыматы жоктугу менен түшүндүрүштү. Мамлекеттик ишканаларда, коомдук жайларда бетин, жүзүн жашырып жүрүүгө тыюу салынды. Ал берене боюнча жеке адамга 20 000 сом айып пул салынат. Азыр ошол боюнча элдерге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атабыз, эскертип, коомдук жайда, мамлекеттик ишканаларда бетти жаап жүрүүгө болбойт деп. Андан кийин дагы эле кайталана берсе, анда уже протокол толтуруп, айып пул салууга туура келет. Айып салгандан кийин 20 000ди өз убагында, бир айдын ичинде төлөбөсө, уже пенясы кетет. Пенясы 20 000ге кошулганда 40 000ди уже сот аткаруучуларга өткөрүп беребиз, төлөшкө туура келет. Бул күнү иш чара Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети, Ички иштер министрлигинин кызматкерлери тарабынан биргеликте уюштурулду. Тиешелүү кызматкерлер Сузак районунун Атабеков айыл өкмөтүнө да барышты. Алар эл көп топтолгон жайларда болушуп, мамлекеттик мекемелерге кирип, маалымат беришти. Ошондуктан бетти жабуу боюнча азыр түшүндүрүп кетип атабыз. Эртеңден, мына 1-майдан баштап уже полный бир штраф сала баштайбыз. Ошондуктан эртеге билбей калдым, укпай калдым деп айтпаңыздар. Тууган уруңуздарга, тааныган билгениңиздерге бар жоона жеткирип айтыңыздар, чтобы эртеге мен билбедим, укпай калдым деген сөз болбош керек, потому что незнание закона не освобождает от наказания деген сөз бар. Niqob yopilmasin deyapti, shtraf solinadi deb. Мыйзамды сактайсыздарбы? Ооба, сактайбыз. Негизи эле сиздин пикириңиз кандай ушул бетин жапкандарга? Meni fikrim, o'sha mumkin emas o'zi anaqa bo'yicha. Beti ochib yurishsa, mana odam ko'rganda ham tanisa bo'ladi. Endi prezidentimiz nimani qabul qilsa, shu to'g'ri deb bilamizda endi. Hajga, umraga borsangiz ham 500 to'sib kirish man qilinar ekan. Endi shunchalik mamlakatimiz qonunlar chiqargandan keyin biz ham tushunib yurganimiz yaxshida. Мыйзам коомдук жайларда жарандардын коопсуздугун жана идентификациясын жогорулатууга багытталган. Никап динибизде дагы парыз эмес. Ал эми хиджаб кийүүгө, жүзүңүздү ачып жоолук салууга эч кандай тыюу жок. Бул жерде хиджаб жөнүндө эч кандай сөз болбош керек. Хиджаб деген маселе бул беш убак намаздын өкүмүндөгү фарз болгон нерсе. А бүгүн хиджаб тууралуу эч ким эч кандай сөз айткан жок. Жалпы аялдарыбыз хиджаб менен өзүнүн ибадатын, тиричилигин, көчөдөгү баскан турганына эч ким каршылык кылбайт. Бул жердеги нерсе никап боюнча кетип атат. Бул никап биздин мазхаб боюнча дагы, биздин үрп адат каада салтыбыз боюнча дагы бул адатка айланган нерсе эмес. Бул сүннөткө дагы, фарзга дагы жатпайт, бул мустахаб амалдарынан. Ошондуктан бүгүнкү күндө бул жөнүндө эч кандай талаш тартыш маселе болбош керек. Хиджаб менен толук кандуу ибадатын кыла берсин, ал эми никап боюнча бүгүн уруксат жок. Ушул эле маселе боюнча кезинде Чыбак ажыга дагы суроо берилип, ал өзүнүн жообунда каршылыгын билдирген. Бул маселеге мындайча токтолгон. Паспорт столго барсам, жүзүңдү ач деп кыйкырды. Ал жерде эркектер көп болчу. Ушуга кандай карайсыз, жүзүңдү ачкының? Ооба, эми жүзүңдү жаап алсаң, анда сүрөттү коюп эле көмүр менен карайтып коюш керек болот. Кантип сени бирөө тааныш керек болот? Эби чени менен болуш керек. Ушундай кыйын болсоң, күйөөңү жетелеп ал, карап турсун. Жүзүңдү ачып паспортко түшүп алгының, жүздү жапкан сага парыз эмес, ал сүннөт болуп эсептелет. Ошол кара кийген, кара жоолук кийип, анан жүзүн жаап алып эл аралап кеткендерге мен дагы каршы болот элем. Андай биздин салтыбызда жок. Ошо силерге окшоп капкара кийинип алып, элдин баарын үркүтүп атасыңар. Туура, аныңар сүннөт, жакшы, бирок ошону элибиз түшүнбөстөн, жанагы жоолукчан жүрбөгөндөр, көчөгө ачык жүргөндөрдүн баардыгы силерди көрүп чочуп, жүрөгү түшүп, динден алыстап кетип атышат. А жөн эле эл катары эле кызыл көйнөк, сары көйнөк, ак көйнөк кие берсең, эмне, фарзың бүтпөй калабы? Элдин баарын үркүтүп, бир эле сен мусулман болбосоң, калгандар мусулман болбош керекпи? Акыры жүрүш турушуң, кийимиң, үрп адат деген нерсени караш керек болот го. Же динди бир эле сен түшүнүп, элдин баары түшүнбөй калганбы? Сенден дагы илимди 10 жыл сага сабак бере турган, сен эмес, сенин күйөөң, күйөөңүн устазына кошуп сабак бере турган шейхалар жөн эле кийинип, жакшынакай эле кылып жоолук салынып жүрүшөт. Бир жолу чектен чыгып кеттиңер. Ошону айтып, андай кылба деген болсо эле, бир жолу жаман көрүп, баардыгын чекеге сүрө бересиңер. Этият болгула, эл катары эле жакшынакай бир олуттуу өңдөрдү кийгиле. Капкара кийинип, көзүңөрдү көрсөтүп, ичине кашты боеп коесуң, элдин баарын жүрөгүн түшүрөсүң. Андай болбош керек. Парда тагып атасың, үйүңдө отур анда. Эчтеке сага кереги жок болот. Паспортко барсаң, жөн эле түш. Жылаңачтап койсоң, эмне кылат элең? Кудайга шүгүр, биздин мамлекетте дагы жоолук менен түшкөнгө уруксат берилинген. Боекчуну, боекчу атасынын сакалын боет болуп, бир жолу чектен чыгып кете турган болдук. Көчөнүн баардыгы ошентип беттерин тоскон, узун кара кийип алган. Анда эмне кыласың узун кийип алып көчөгө чыгып? Отур үйүңдө, күйөөң баксын сени. Белгилей кетсек, түшүндүрүү иштери уланат. Ушундай эле рейд облустун башка райондорунда да өткөрүлүп, жеринде чара көрүлөт. Асель Сыдыкова, Шерзат Эгембердиев, «Регион» телеканалы, Жалал Абад.